ОШТВ телеканалынын эфирдеги уактысын жаңылыктар маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы улантат. Саламатсыздарбы? Кечээ 29-октябрда Аксы районундагы Каражыга айылында жол кырсыгынан 3 адам каза болуп, 5 адам жаракат алды. Бул тууралуу облустук жол коопсуздугунун камсыздоо башкы башкармалыгынан билдиришкен. Каргаш алуу окуя саат 18:40 чамасында Кербен таш көмүр унаа жолунун 38 чакырымында катталган. Анда 1998 жылы туулган жаран ДЭУ Матиз үлгүсүндөгү унаасы менен Аксы районунун Каражыгач айылын көздөй келе жатып, 2002 жылы туулган жаран башкарып бара жаткан Ауди 100 үлгүсүндөгү унаа менен сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен ДЭУ Матиз үлгүсүндөгү автоунаадагы 3 жүргүнчү каза болушкан. Ал эми Ауди үлгүсүндөгү унаадагы жаракат алган 5 адам ооруканага жеткирилген. Жогорку сот парламенттик шайлоону кайра өткөрүү боюнча борбордук шайлоо комиссиясынын апелляциялык арызын карабай артка кайтарды. Бул туурасында аталган органдын маалымат кызматы билдирди. Белгилей кетсек, Бишкек шаардык административдик соту парламенттик шайлоону 20-декабрга дайындоо жөнүндө борбордук шайлоо комиссиясынын токтомун жокко чыгарып салган. Судья 4-октябрдагы шайлоонун жыйынтыгы чыга электе кайра өткөрүү дайындалган деген жүйө келтирген. Бирок борбордук шайлоо комиссиясынын ал чечимге макул болбой жогорку сотко кайрылышкан. Кечээ 29-октябрда мамлекеттик пошлина төлөнгөнү туурасында далилдер жок деп доо арызды артка кайтарган. Ошол эле күнү БШК документтерди толуктап кайрадан апелляциялык арыз жиберген. Жогорку сот бул ирет кассациялык даттануу мөөнөтү өтүп кеткенин айтып, арызды карабай койду. Шайлоо мыйзамдарына ылайык жогорку соттун чечими акыркы болуп саналат жана даттанууга жатпайт. Арыз жиберүү мөөнөтү калыбына келтирилбейт. Мөөнөтү аяктагандан кийин даттануу кабыл алынбайт деп билдирди жогорку соттон. Белгилей кетсек, 21-октябрда борбордук шайлоо комиссиясы парламенттик шайлоону кайра өткөрүүнү 20-декабрга белгилеген. Анын эртеси жогорку кеңеш шайлоонун мөөнөтүн жылдыруу боюнча, башкача айтканда борбордук шайлоо комиссиясына таянып иш алып барып жаткан беренени 1-июнга чейин токтото туруу мыйзамын кабыл алды. Ал документке президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров да кол койгон. Ал арада борбордук шайлоо комиссиясына 48 саясий партия шайлоого катышуу ниетин билдирди. Президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаровдун стратегиялык тышкы саясий жана инвестиция маселелери боюнча кеңешчиси Чыңгыз Айдарбеков ушул жылдын 27-28-октябрында иш сапар менен Москвага барып келди. Айдарбеков билдиргендей, сапар дипломатиялык каналдар аркылуу натыйжалуу иштелип чыккан. Россия Федерациясынын тышкы иштер министрлиги жана финансы министрлиги менен кызматташуунун конкреттүү маселелери талкууланды. Тышкы саясат бул аяр, сезимтал, ар тараптуу маселе. Ошондуктан натыйжага жетишүү үчүн диалогту ыраттуу, салмактуу, прагматикалык, ызычуусуз жана пиарсыз жүргүзүү керек, дейт Айдарбеков. Борбордук шайлоо комиссиясына президенттикке катышуу үчүн бир талапкерден арыз түштү. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы кабарлайт. Алгачкы талапкер бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаров. Ал президенттикке өзүн өзү көрсөтүүдө. Борбордук шайлоо комиссиясынын маалыматы боюнча 14 ноябрга чейин президенттикке катышууну каалаган жарандар арыз бериши керек. 6 декабрга чейин бардык тийиштүү документтер тапшырылып, 1 миллион сом күрөө тапшырылышы керек. Алай районунда памирлик кыргыздар үчүн турак жай курулуп пайдаланууга берилди. Эми мында буга чейин Памирден Нарынга көчүрүлүп келген боордоштор жашайт. Жалпысынан 11 үй тургузулуп, анын 7-сү толук бүткөрүлгөн. Долбоор толугу менен республикалык бюджеттен каржыланган. Курулушу үстүбүздөгү жылдын башында башталган социалдык объекттин кызыл тасмасы кечээ күнү расмий түрдө кесилди. Алыскы тоолуу аймакта өткөн саамалыкка кабарчыбыз Азамат Байитов да катышып келген. Жылуу үй, бактылуу жашоо, күз аяктап калк кыштын камын көрүп жаткан учурда Памирден келген боордошторубуз жылуу жана жайлуу конушка ээ болушту. Кечээ 28-октябрь күнү Алай районунун Талдысуу айылындагы курулушу аяктаган үйлөр пайдаланууга берилди. Иш чарага өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Жарасул Абдыраимов өзү катышты. Бирге аткан элдер, ынтымак болуңуздар, үй бүлөңүздөрдө бакыт болсун, ден соолугуңуздар чың болсун. Мына катуу илдет оору таркап аткан маал
Ошодон этият болуңуздар, ошодон Кудай сактасын. Баарыңыздар аман эсен болуңуздар. Анан биз өзүбүздө бир кичине белек бекчеге алып келдик эле үй бүлөңүздөргө, мына жаңыдан көчүп келгендерге шы пайдасы тийип калсын, аз да болсо ошону пайдаланып турушсун, анан калгандарын дайыма сиздерден кабар алып турабыз. Турмуш тиричиликке колдонулуучу буюмдар тапшырылып, үйдүн кызыл тасмасы кесилди. Өзүнүн тарыхый мекенине кайтып келген памирлик кыргыздар кубанычтарын жашырган жок. Байкелерим, эжелерим, мына мында келип, мына үйгө кирип бүгүн кубанып отурабыз. Өзүбүздүн элибиз экен, өзүбүздүн журтубуз экен, боорубуз бирге экен, балам кошпуз, тилибиз бирге экен. Биз эч бир кыйноо көрбөдүк. Жакшы экен. А бул үйлөр жактыбы силерге? Эй, жакты, жакты, жакпай. Анан сал суу курак экен, биз шаарда 3 жыл отуруп сал жаман үйрөнүп калыптыз. Балам. Жакшы. А бул кыз атыңыз ким сиздин? Менин атым Кайрылниса. Кайрылниса. А сиз дагы мына нарында жашадыңыз, анан бул жака келдиңиз да, бул жердеги ушул условия, шарттардын бүт бардыгы үйлөр жактыбы дагы? Ооба, мага дагы жакты. Бул жактан досторум менен бирге болдум. Ал жакта үйлөрүбүз алыс-алыс болчу. Ар ким өзүнчө өзүнчө. Ал жакка мектепке барып окуп аттыңыз? Ооба, ал жакка барып окуп аткам, андан кийин онлайн менен жакшы окуп аткам. 5-нчи класста окуйм. А 5-нчи класста окуйсуз. Демек, ошол классташтарыңыз арасында, досторуңуз арасында жакшы окуйсуз эң жакшы. Ооба, мен жакшы окуйм, отличницам. Келечекте ким болгуңуз келет? Келечекте доктор болгум келет. Жүрөгүңүздү билдиребиз, баамырда жаткан бирок чүйлө кыргызды таштап атпай, шонун барып кабар алып, мына быйылгы кырдаалда мына кызым барып кабар алып келди. Шарапат апа мындан 3 жыл мурда Памирден Нарынга үй бүлөсү менен көчүп келген. Азыр ал кыш алдында ушундай жылуу үйлүү болгонуна, бир чети балдары неберелери менен бирге болуп тарыхый мекени болгон Алайга кайтканына ыраазы. Учурда анын эки энеси Нарында калып өздөрүнчө бөлөгү түшкөн. Нарындын элиге азарда фашибер мен ыраазычылыгымды билдирем. Жакшы карады, бизге жакшы мапизат кылды, бирөө бирине кетебеди. Саат кеч алыбыздан кабар алып турду, оорубуз болсо апарып турду. Менин эки кичини наристе көрдүм. Убалы Худа экинчи ишондогу врач эжелердин сабабы менен анан ондо эки бала биздики келиптер эле экөө үйлөнө элек балдар эле бири бир жубан алды, бири бир кыз алды, экөө тең үйлөндү, жубан алган баламдын уулу бар, экөө тең менин туугандарым болот, ал экөө ондо калды. Бизди анан бияка алып келди. Бизге деле жакшы эми, биз деле чогуу болсок, көпчүлүк болсок, жакшы жашасак деген үмүттөрдөбүз анан. Нарындан эми биз мындай четкенде 7 үй бүлөгө келдик да. Нарында бир үй бүлөгө жакын деле ушу жарандар үй куруп беришти эле да, ал киши калып калды бул үй болуп жатты. Бул калып калды, бул атбашы дегенде калып калды, бул үйлүү болуп калып калды. Бул жерде жалпысынан 11 үй тургузулган. Алардын 7-өсү толук бүткөрүлүп пайдаланууга берилди. Калган 4-өсү 2 жумада бүткөрүлүп, Сарымогул айыл өкмөтүндө убактылуу жашаган кайрылмандарга берилмекчи. Үйдө жашоо үчүн бардык шарттар түзүлгөн. Жарык жана кенен бөлмөлөр, турак жайларды курууга республикалык бюджеттен каражат бөлүнүп, жергиликтүү бийлик жер менен камсыздаган. Ал эми миграция тарабынан этникалык кыргыздарды көчүрүп келүү долбоору 3 жыл мурда башталган. Памирлик кыргыздарды көчүрүп келүү бул 2017 жылдан баштап биз аракет кылып келгенбиз. 2017 жылы алгачкы жолу 33 этникалык кыргызды алып келдик элек. Бүгүнкү күндө булар Кыргыз Республикасынын аймагында 105 жетти булардын саны. Ошол Кыргызстандын тарыхында негизи биринчи жолу мамлекет тарабынан кайрылмандарга үй салынып берилип атат. Бул да болсо биздин памирлик ордошторго буйруган экен. Негизинен миграция кызматы этникалык кыргыздарды колдоо жаатында иш алып барат. Аталган кызмат пандемиялык шартка карабастан быйыл дагы Афганистандын Памириндеги боордоштордон кабар алып келген. Жайында биз күн помощь жеткирип барып келгенбиз. Алар ошондо деле баягы 7 семья бул Кыргыз Республикасына көчүп келүү ниетин билдиришти эле, бирок өзүңүздөр билесиздер, мындай чек аралар жабык болуп келе албай калды да. Эгерде келе турган болсо аларга дагы мындай турак жай менен камсыздагыга биз колдоо көрсөтөбүз. 2017 жылдан бери ишке ашырылып келе жаткан долбоор бүгүн жакшы саамалык менен уланып отурат. Анткени Алай районунун Талдысуу айылында бүгүн буга чейинки Нарын жергесине көчүрүлүп келген памирлик боордошторубуздун 11 үй бүлөсү бүгүн мына ушундай жылуу турак жай менен камсыз болууда. Ал эми турак жайда бардык шарттар түзүлгөн. Ал эми 11 ошол үй бүлөнүн бүгүн 34 мүчөсү жакшы бир майрамдык маанайда олтурган кези. Жалпылап ала турган болсок, буга чейин биздин өлкөбүзгө 105 боордошубуз көчүп келген. Азамат Байетов, Самат Седематулу, жаңылыктар.
Улуттук банк кезектеги ирет каржы рыногуна чыкты. Башкы каржы мекемесинин сайтында айтылгандай, кече өлкөдөгү доллардын курсун турукташтыруу максатында 42 миллион 400 миң доллар сатылды. Муну менен Улуттук банк жыл эсебинен 15-чи ирет интервенция өткөрдү. Белгилеп кетсек, сатууларга Кыргызстанда америкалык валютанын куну 82 сомго жакындап калганы себеп болду. Мына ушундай маалыматтардын топтому бул чыгарылышыбызды жыйынтыктайт. Ал эми жаңылыктардын толукталган чыгарылышы 20:00 ОВОго чыгат. Бизден алыстабаңыздар.